Тайлардын түрүн издегендерге бүгүн сиздерге үч тай көрсөтөм. Бул тайлар Сузак районунун Көк Арт жайлоосунда жүрөт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү чыга турган үч тайыбыз үчөө тең үч кыл породадагы тайлар экен. Бирөөсү таза кыргыз жылкысы, бирөө Бишкектен келген смешанный, бирөө таза гана Омскиден келген орус экен. Тайлардын үчөөнүн тең жашы 2 жаш кунан болуп калыптыр. Орус да жаш, былтыр келген экен. Биздин жер шар тогу баары ыңгайлашып, көнүшүп калган дейт. Тайлардын баасы: кыргыз жылкынын баасы 200 000, жакшы кеми бар. Орустун баасы 200 000, анын да жакшы кеми бар. Үчүнчүсү өзгөчө күлүк аралаш смешанный тайдын баасы 250 000 сом, кеми бар экен. Бул тайлар азыркы учурда Көк Арт жайлоосунда, Чоң Таш, Бел Саз тарапта жүрөт экен. Кимге жаккан болсо, барып көрсөтөбүз дейт, калган маалыматтарды беребиз дейт. Номурларды калтырдым, байланышыңыздар WhatsApp аркылуу. Ээси Россияда экен, бул жакта инилери көрсөтүп берет экен. Ушул тайлар, туугандар, жаккан болсо, үчөөнү тең кабарлашыңыздар. Жакшы кеми бар дейт, ат кылам деп энчик алгам дейт.